Кыргыз, казактын кыздары суктанган актер Таукел Муслим: «Келинчегим Махабат мага да, апама да бир көргөндө жакты». Режиссер Руслан Акундун «Апамды издеп», «Апамды издеп 2» тасмаларына тартылып, Кыргызстанда да жылдызы жанган казак актеру, теле алып баруучу Таукел Муслим үйлөндү. Атактуу актердун жүрөгүн 24 жаштагы Махабат Токтобаева аттуу казак кызы багындырган. Биз Таукел Муслим менен байланышып, жубайы, алардын сүйүү баяны тууралуу маектештик. Маалымат булагы: Супер Шекит kg. Ырчы жана композитор Ильяз Абдыразаков: «Медина мыкты жубай, сүйүү тууралуу ырларымдын баары ага арналат». Таланттуу ырчы, далай хит ырлардын жаратуучусу Ильяз Абдыразаков гезиттин бул жолку санынын апта каарманы. Темабыз: ырчынын жашоосундагы аял заты. Ильяз мырзанын апасы, жубайы жана жашоосуна көрк берген кызы тууралуу баарлашуубуз кызыктуу болду. Кызым кичине кезинде ыйласа, менин ырларымды коюп койчубуз. Ыр угуп жатып уктап калчу. Азыр өзү да кыңылдап ырдап калды. Обонду бузбай ырдайт, деген ырчынын маеги Супер Инфонун жаңы санында. Маалымат булагы: Супер Чекит kg.